Шлактардын отвалын алып келип, мына жерге төккөн, мына жерге суу сылжып, тагынан көчкө аткан. Мынандайынан түшүп, Заргердин дарыясына кошулган суу ушу болуп атат, кара суу, ылай. Ушуну мына факты даяр. Биз Кумбелде карьерде турабыз, Кытайдын карьеринде. Мына Азамат экөөбүз, мына айыл башчы Марат болуп. Мына Кытайдын карьери. Ушуга бир чара колдонойлу, Заргел жашоочулары, туугандар. Эртерээк болсок, келечек муундарга кыйын болуп калат. Мына жерди караңыздар, мына. Көчкү түшкөн, мына жерге отвал төгүлгөн, көчкү сылжып, мына жака аткан. Ушунун тагынан суу сылжып, биздин Заргер дарыясына кошулуп атат. Ушуну бир караштырайлы. Өтө коркунучтуу абал, туугандар. Өтө келечек муунга бул. Бул жерде бир гана биздин айыл эмес. Бул барып бул суу Кампырабадка кошулган болсо, анын ичиндеги балык, канча нерселерге зыяны тийип атат мунун. Мына караңыздар. Мына ошо кытайларга карайт деп атат. Экология инспекциясы, бул караш керек. Болбосо бир чара колдонобуз дагы. Заргел туугандар. Эртерээк болсок, кийин кеч болуп калат мына. Мына. Ошол көчкү жүргөн. Көчкү жүргөн мына жерде. Мына. Телман ака, ошого түшүп келелиби же? Түшөбүз азыр А? көчкү. Азыр эме кылыш керек болуп атат да. Телман ака, мына сүрүлүп кетет.